Адам намаз окуганга аракет кылыш керек. Баардыгы ошентип керек. Кантсем сыйкырчы эмеспиз да биз деген саңачы. Окушуң сага милдет ал деген. Кааласаң, каалабасаң. Мына көйнөк кийесиң, эмне көчөгө жып чыгып алган жоксуң? Кийгим келбей атат деп көчөгө жылаңач чыгып алчы. Жок, кийесиң, айла жоктон, уят дейсиң да. Уяттын чоңураагы кыяматта болот, ошол жерде кантем деп ойлонушуң керек кичине. Ой, шарманда элестетип көрүш керек. Жылаңач эмес, шымыңы тетир кийип чыга албайсың. Жок, шымың эмес, катыныңдын көйнөгүн көчөгө чыккың келбейт. Астагфирулла, кой, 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 кой дейсиң. Эмнеге антесиң? Уяласың да. А чоңураак уялган кыяматка барганда шарманда боло турган түбөлүк шармандачылык ойлогондо кантип намаз окубай коесуң? Сал ойлонуш керек да. Өлбөгөн ким бар? Мына чыксаң эле толтура мазар биякта. Ушунун баары өлгөн. Сен дагы ушак өлөсүң эртең. Сулайман эң жакшы мечит. Чыгып эле бияк карасаң мазар бар, көрүп эле кайра кирип кетесиң. Мына дагы бир окушум керек экен деп.